Абдан туура эмес кылышты. Ал жерде жашыруун сыр боло турган, мамлекеттик сыр боло турган эч нерсе жок. Анан кийин бул жашыруун сыр кылган бир эле себебин биз көрүп атабыз. Иш боюнча эч кимдин эч кандай далили жок. Күнөөлүүлүгүбүз боюнча. Анан кийин прессаны киргизбеш үчүн, биздин тарапташтарды киргизбеш үчүн жашыруун кылып, ошо сотту жашыруун өткөргөн атышат дагы. Анан ошо сыртыбыздан ошо том бычып эле ошо чара көрүүгө, кесүүгө даярданып атышат да. Андан башка эч кандай себеби жок. Бул жерде конституцияны тебелеп тепсенгени, конституциялык мыйзамдардын бузулушу, кылмыш жаза кодексинин бузулушу абдан биз айгилелеп даана далилдеп бергенбиз. Анан кийин биздин айткан аргументтердин бирөөнө булар контраргумент келтире алышпайт, жүйөлүү бир дагы жооп айта алышпайт. Ошондуктан жашыруун сыр кылган бир гана себеби бизди эч кимди киргизбей соттобейиш. Байынтын бир тергөөлөр жүрүп атабы? Өткөндөн бери кармоо шарттары башка камераларга которуп атат деди эле. Өткөндө шарттык соттон кийин. Биздин отурганыбызга буйруса мына 2-3 күндөн кийин туура 3 ай болот. 3 айда 2 жолу тергөөгө бардык. 10-15 мүнөттөн барып сүйлөшүп эле кайра кетип атабыз. Мындай толук кандуу бир да тергөө кыймыл аракет иштери болгон жок. Басым кысым боюнчачы камера? Анан басым боюнча абдан катуу режимге кылып атышат. Биздин кээ бир жигиттердин баягы передачаларын киргизбей, киргенде чыкканда аябай тинтип, түнкү саат 12-де 2-де келип алып камералардын баарын аңтарышып, андай мындай кылып атышат да. Абдан туура, моралдык, психологиялык жабдан абдан катуу басымдарды жасап атышат. Бирок бизден камалып аткан балдардын арасынан, кыздардын арасынан бирөө да сынган жок, бирөө да ийилген жок. Баарынын дуктары абдан бекем. Биз да акырына чейин күрөшөбүз. Өмүрүбүз өтүп кеткенче күрөшөбүз эгерде чыкпасак.